урматтуу ош шаарында эмгектенген айдоочулар такси кызматында эмгектенген айдоочуларды ош гоу яндекс такси кызматына жумушка чакырабыз айдоочулар үчүн артыкчылыктар айдоочуларды каттоо акысыз бонустар жана арзандатуулар бар иштөө графиги сиздер үчүн ыңгайлуу саатта андыктан мындай мүмкүнчүлүктү колдон чыгарбаңыз бонустарыңыз беш жүз сомго жеткенде накталай кылып чыгарып беребиз эң башкысы шаарды билбейм деп кабатыр болбоңуз биздин тиркеме аркылуу автоматтык түрдө кардарга барчу даректи көрсөтүп берет катталуу үчүн кеңсеге келүүнүн зарылдыгы жок онлайн катталсаңыз болот ал үчүн плюс тогуз жүз токсон алты жети жүз жетимиш сегиз ноль жыйырма эки жети жүз

бишкекте путинге каршы чыккан митингчилер күч менен таркатылды бүгүн экинчи апрелде бишкек шаарындагы горький сейил багында россиянын президенти владимир путинге каршы митинг өттү митингге жыйырмадан ашуун адам чогулган алар россиянын элчилигинин алдына чейин жөө жүрүш жасоону көздөшкөн бирок милиция кызматкерлери элчиликтердин алдында митинг өткөрүүгө тыюу салынганын эскертишти ошондой эле митингчилер өзүн блогермин деп тааныштырган жигитке нааразы болып, ал провокатор экенин айтышты ал эми блогер милициядан топтолгон адамдарды таркатууну талап қылды. андан соң талаш тартыш жаралып милиция кызматкерлери чогулган адамдарды күч менен таркатып айрым митингчилерди автобуска салып биринчи май райондук ички иштер башкармалыгына алып кетишти россияны колдогон акция бишкекте тартылған видео борбор қаладағы максим горький атындағы паркта россияны колдогон акция өтті. бұл турасында аталған иш чаранын катышуучуларынын бири актриса галина кетова билдирди ал башында россияны қолдо мақсатында ири митинг пландалгандыгын бирок салынған тыюудан улам жөнөкөй жарандарды кетіріп жиберип өзүбүздүн позициябызды коомчулукка айтып жана жеткирүү үчін бұл жерде бир нече қалдық деген ал қандай позициялар турасында кеп болып жатқандығын айтып берген россиянын дарегіне агрессиялық маңайда көп нерселер айтылып маалымат айдыңында дайым чагымчылдыктардын жасалып жатқанын көріп жатабыз Біз башка дагы көз караштар бар екен деген көп кыргызстандыктар россияны колдоорун жана рф менен кыргыз республикасынын достугун айткыбыз келди биз тарыхый жактан да өз ара ынтымакта жанаша жашаган элбиз кыйын учурда бири бирибизди колдошубуз керек деген кетова анын айтымында саат он бир ноль нөлдө активисттер чыкканда аларга бийлик органдарынан салынган тыюу тууралуу эскерткен биз пикирибизди тез айттык да жыйырма мүнөт ичинде тарап кеттик деп кошумчалаган кетова